Мындай кайрылуу кылам деп же токтосам, түшүмө кирбеди эле. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен Рахманали уулу Өмүрбек, Өзгөн району Ирис айылынан болом. Мен да ушу эл катары иштейин деп, мигрант болуп, талаада 8 жыл иштеп жүрүп, билбей ушул ооруга чалдыгыпмын. Азыркы учурда ушу эки бөйрөгүмдү алмаштырыш керек болуп турат. Ошого өзүмүн иштеп тапкан каражатым дары дармекке зорго жеткендиктен, ушу кыргыз элим, силерге кайрылам, жардам берип коюңуздар. Ошонун стоимосту бир 60 000 доллар деп атат. Турцияда барып алмаштырыш керек болуп чыгат азыр. Ушу менин колумда эң кичинекей балам. Ушу талааларда иштеп жүрүп, билинбей ушул ооруга чалдыгып калыптыр. Балам ушу Туркияга барууга ушу каражат түзүп жетпей атат. Ошон үчүн кыргыз элиме кайрылып атам. Ушу балама кичине жардам берип койгула. Алла Таала көптүн катары эли журтуна аманчылыкта жакшы болуп, сакайып, эл журтуна кайтып келүүнү суранам. Мындай үчтө жаш балдары бар, жаш келинчеги бар. Мен 80деги апасымын. Элиме кайрылам. Азбы, көппү, баарыңар колуңарды узатып, ушу балама жардам бергиле. Ушу жакшы болуп кетсин, көптүн катарында эли журтуна, бир туугандарынын арасына караганда менин алдыма эсен аман сакайып келүүнү элден суранам. Баарыңерге бергениңерге Алла ыраазы болсун. Азбы, көппү, 5 сомбу, 10 сом болсо дагы кайрылып койгула. Колдон келишинче көмөгүбүздү көргөзүп коелук. Мекендештер, амансыздарбы? Негизи жалпы сумма 60 000 доллардай акча керектелет экен. Миллион сомдой акча топтолуп калыптыр. Буюрса, тууган уруктары өзүнүн тапкан акчалары, мал койлорун сатыптыр дегендей. Туугандар, көп түкүрсө көл болот. Мындай сборлорду көбүнү жапканбыз. Буюрса, ушул агабыздын аттай болуп кетишине, ушул үч баласынын алдына аман эсен кайра дарыланып келишине бир жардам берип коелук, 5-10 сомдон которуп болсо дагы. Ооба, достор, бул ар бирибиздин башыбызга келип калышы мүмкүн. Бул да бир сыноо экен. Келиңиздер, достор, видеону кайдыгер болбой, кичипейилдикке, Кудай Тааланын ыраазылыгы үчүн максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар, достор. Башка видеолорго деле лайк басып бөлүшөсүздөр да, туурабы? Келиңиздер, мына ушул видеого акча жагынан жардам бере алсаңыз, видеону бөлүшкөнгө поддержка кылып коюңуздар. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Ооба, себепчи болгон кылган менен барабар дейт. Мына коюлган реквизиттер баардыгы өздөрүгө тиешелүү. Биз эч кандай бир тыйын аралашкан жокпуз. Которгон акчаңыздар ортомчусу жок, өз ээсине жетип барат, туугандар. Андыктан которо бериңиздер. Рахмат баарыңыздарга.